Бишкектен Супер ТВ телеканалынын журналисти Бактурсун Жоробековду сабап тонап кетишти. Ленин райондук милициясы билдиргендей, бүгүн 27 октябрда милицияга аталган факт катталган. Журналист арызында 26 октябрда Некрасов жана Лев Толстой көчөлөрүнүн кесилишине жакын жерде белгисиз адамдар ага карата күч колдонуп телефонун жана 3,5 миң сом акчасын тартып алгандыгын билдирген. Бул окуя боюнча кылмыш иши козголуп, тийиштүү экспертизалар дайындалган. Учурда бул кылмышты жасоого тиешеси бар адамдарды аныктоо иш чаралары жүрүп жатат. Садыр Жапаров бүгүн 27 октябрда иш сапары менен Казакстандын Астана шаарына барды. Президенттин маалымат кызматынын кабарлашынча, мамлекет башчынын учагы Нурсултан Назарбаев атындагы эл аралык аэропортко кондо. Иш сапарынын алкагында президент Садыр Жапаров Борбор Азия, Европа биримдиги лидерлеринин биринчи жыйынына катышып, жогорку деңгээлдеги бир катар эки тараптуу жолугушууларды өткөрөт. Мындан тышкары мамлекет башчысы Кыргызстандын Казакстандагы маданият күндөрүнүн ачылыш аземине катышат. Кыргызстандагы мектептердин баарына аскерге чейинки даярдык сабактары киргизилет. Бул туурасында Коргоо министрлигинин башкы штабынын жетекчиси Эрлес Тердикбаев парламентте билдирди. Анын айтымында бул боюнча өкмөт тараптан тапшырма болгон. Билим берүү министрлиги менен биргеликте бул жумуштар иштелип чыгып, сунуштар берилген. Жакын арада мектептердин баарында аскерге чейинки даярдык сабагы өткөрүлүп баштайт. Учурда аскерге чейинки даярдоо сабактары кээ бир мектептерде гана бар. Ошондой эле учурда мугалимдерди даярдоо жана мектепке кошумча штат киргизүү маселеси каралып жатат. Бишкекте 1999-2000 жылдардагы Баткен окуясында өлкөнүн аймактык бүтүндүгүн коргоп жатып каза болгон аскер кызматкерлерин эскерүү иш-чарасы өткөрүлдү. Бул тууралуу мэриядан билдирди. Маалыматка ылайык, иш-чарага курман болгондордун үй-бүлөлөрү, ошондой эле Баткен окуясынын катышуучулары чакырылды. 4 райондо өткөн иш-чараларда район башчылары курман болгондордун үй-бүлөлөрүнө жана жакын туугандарына көңүл айтып, ошондой эле ошол окуяларга катышкан жана азыркыга чейин атамекенге кызмат кылып жаткан аскерлерге чын жүрөктөн ыраазычылык билдирди. Жаштайынан мекенди коргоого бел байлап, укук коргоо кызматынын ысык суугуна күйгөн азаматтардан уучубуз кур эмес. Алардын катарында Адилет Бактыбеков да бар. 21 жаштагы Адилет кайгыл күзөт кызматынын кызматкери. Ал бүгүн кыргыз элинин тынчтыгы үчүн кызмат кылаарын айтып, мекен алдында ант берди. Карманыбыздын айтымында эр жигит үчүн ата журтка кызмат өтөөдөн өткөн сыймык жок. Бала чагымда ойлонгон эмес милиция болуп калам деп. Бул мага эмне үчүн түрткү болду? Мен өзүм департамент охрана конвоированияда служба алгам, кылмышкерлер менен көп иштедим. Анан ошол ылайык мен милицияга өзүм келдим да, өз оюм менен, өз каалоом менен. Биздин өзүбүздүн жумушубуз обеспечение общественного порядка, коомго коркунуч келтиргендерди кылмыштуулуктун алдын алуу үчүн иштейбиз. Иш чарада ички иштер органдарынын катарына кадам таштаган кызматкерлер адамдын укуктарын, эркиндиктерин урматтоого жана коргоого, кыргыз конституциясын сактоого, коопсуздукту, мыйзамдуулукту камсыз кылуу боюнча милдеттерин татыктуу аткарууга ант беришти. Ант берген 50 жакын милициянын катарында кыздар дагы жок эмес. Алардын бирөө 23 жаштагы Айчүрөк Кудайбергенова. Айчүрөк коомдук тартипти сактоо аял зат үчүн оор болсо дагы, бул кесипти тандаганыма кубанычтамын дейт. Кайгыл күзөт кызматында иштейм, 7 ай болду. Кичинекей кезинен бери эле милиция болом деп аябай кыялданчумун. Ошентип азыр кыялым орундалып, жаман кубанычтамын. Бүгүн милицияга салтанаттуу түрдө ант берип. Мамлекеттин коопсуздугун камсыз кылуу, жарандардын укуктары менен эркиндиктерин коргоо боюнча алдыга коюлган милдеттерди толук жана так аткаруу ар бир кызматкерден талап кылынат. Милиция коомдук тартипти сактап, жарандардын бейпил жашоосун камсыз кылууну курулай сөз менен эмес, иш менен далилдеп бериши зарыл, дейт Ирлан Атантаев. Ал ошондой эле менин милициям мени коргойт деген ишенимде ар бир жарандын көкүрөгүнө орнотуу тартип күзөтчүлөрүнүн эң башкы милдети экенин кошумчалады. Областтык ички иштер башкы башкармалыгынын өздүк курамынын арасында жаш кызматкерлердин көбөйгөндүгүнө байланыштуу ант берүү аземин өткөзүп жатабыз. Бул деген бизге үчүн чоң майрам. Жаш кызматкерлер биринчи жолу жумушка чыгып атканда булар деген өзүнүн патриоттук сезимин, ата мекенин астында кайсы жактан болбосун ант берүү аземинде бул баардыгы катталат, баардыгы ошол жерден такталат. Ошол учурда кайсы гана жерде коопсуз болбосун, ошол жерде коомдук коопсуздукту жана кылмыштуулук менен күрөшүүдө чоң жумуштарды алып барышат. Ошон үчүн салтанаттуу азем болуп жатат. Биздин жаш кызматкерлер үчүн бул чоң салтанаттуу майрам болуп эсептелет. 1924 жылдын 14 октябрында Кара Кыргыз автономиялуу облусу түзүлгөндөн кийин 1 ноябрдан тартып облустук милиция бөлүмү өз ишмердүүлүгүн баштаган. 1 ноябрда кыргыз милициясынын түзүлгөнүнө 98 жыл толот.
Мырзайым Жолдошбекова, Самаган Тайырбеков, 5-канал.